Подъезд. Подъездден киргениңизде оң жактан баштайлы. Бул жакта бир чоң комнатасы бар экен. Ремонтуну көрүп атасыз, ремонту аябай сонун. Эми оң жакка өтөбүз. Экинчи комнатаңыз спальня болуп эсептелинет. Бул жакта бүт баардык шарт шарайыт түзүлгөн, кондиционер даже бар экен. Мындай жаңы болгон спальня, двухспальный бар экен. Буларды тримосу бар экен, шкафы бар экен. Сизде базарда местаңыз бар, ошондуктан Ошко барбай эле, ушул жерде пробкада эмне кыласыз бир саат жүрүпчү? Ошондуктан сразу эле ушул комнатаны сатып алып, ушул жерде жашап, сразу эле эртең менен саар ишке чыгып кете турган комнатабыз арендага берилет. Үчүнчү комнатабызды детский кылып койсоңуз болот. Мына карасаңыз, аябай ремонттору өтө сонун, жакшы абалда. Эң негизгиси, биздин эжелерге керектүү мына ашканасын тартып койсоң. Мына карасаңыз, бүт баардык нерселер жаңы, эч ким жашабаган мурда. Холодильник жаңы, мебелдердин бүт баардыгы жаңы. Мына газда, газда эмес, токто иштейт экен булар, жаңы, эч ким иштете элек. Эми сизге насип кылсын ушул жерде жашап. Санузелге кире турган болсоңуз, бүт баардык нерселер жаңы, эч ким иштете элек. Мынакей, душту карасаңыз, душ дагы кенен болгон, даже вытяжкалары бар экен. Бул жакта дагы айнеги бар экен, тем более ашканада дагы вытяжка бар экен да. Санузелдер, кудай кааласа, иштеп турат, иштеп турган абалда. Ушул квартирабыз үч бөлмөлүү, арендага берилет, өтө сонун. Телефон номерлерин описанияга жазып коем. Экрандагы телефон номерлерге чалып, кенен маалыматты алып, дагы келишим баада, сонун баада кылып берет. Арендасын өзүңүз келишип алсаңыз болот. Ушул видеого бир лайк басып, ошондой кенен болгон, жакшы евроремонт болгон квартира издеп жүргөн акелерге жөнөтүп койгула. Тандоо ар дайым сизде, тандоодон адашпаңыз.